Туристтердин келишине 12 күн калды. Ал эми Ысык көл облусунда Бакты Дөлөнөтү айылында Ысык көлдүн жайкы туристтик сезону расмий түрдө ачылды. Иш-чарага Ысык көл облусундагы эс алуучу жайлардын ээлери, пансионаттар жана алар өздөрүнүн өндүргөн товарлары менен тааныштырды. Көргөзмөнүн максаты чет өлкөлөр менен туристтик ишкерлик боюнча байланыштарды түзүү жана бекемдөө. Чет элдик туристтерди Ысык көлгө эс алуу жана ден соолугун чыңдоого кызыктыруу, ошондой эле ар тараптуу кызматташууну жакшыртуу болуп саналат. Көптөгөн маданий компоненттердин баардыгы ушул көл жээгинен жасалат. Бул көлдүн өзүнүн касиети болуш керек биринчиден. Экинчиден, мына жайкы сезон учурунда көптөгөн маданий мекемелердин баардыгын көл жээгине жөнөтөбүз. Театрларды, опера балетти, биздин оркестрларды келип ушул жерге концерттерин коюп, баягы туристтерге кошумча бир көңүлүн ачуу жайларын уюштурабыз да. Жарманкеге алыскы жана жакынкы чет өлкөдөгү туристтик агенттиктердин жетекчилери менен адистери, чет элдик инвесторлор, дүйнөлүк туристтик индустриянын серепчилери, жалпыга маалымдоо каражаттарынын өкүлдөрү жана ошондой эле туристтик тармактагы ишканалардын өкүлдөрү чакырылган. 180ге жакын пансионат бар, чоң кичине болуп туруп, негизинен пансионаттын баары даярдыктан жакшы өтүштү. Бирок эми арасында бар, кээ бир пансионаттар бар, аларга мүмкүнчүлүк берген жери жок. Ачканга бир 7-8 пансионатты себеби алардын жанагы саркынды сууларды тазалай турган очный сооружениялар болбогондуктан аларга уруксат берген жок. Иш-чаранын алкагында тегерек стол, ар кандай жолугушуулар уюштурулуп, чет өлкөлүк туристтик ишканалар менен байланышты бекемдөө, туристтердин эс алуучулардын санын көбөйтүүгө багытталган маселелер талкууланды. Быйыл Дүйнөлүк банктын жардамы менен Ысык көлдө Жапониянын үлгүсүндөгү 5 туристтик маалымат сервисин куруу пландары бар. Көптөгөн выставкаларда барып келдик. Москвага, Екатеринбург, Челябинск, Иркутск шаарларында өткөн, Ташкент, Алматада өткөн выставкалардын негизинде сүйлөшүүлөр боюнча туристтик агым көп эле болчудай быйыл. Ал эми көргөзмөнүн өзгөчөлүгү ар бир облустан кол өнөрчүлөр келип эмгектерин алып чыгышты. Кол өнөрчү Жылдыз Райымбекова небереси менен жибирип сокмо согот. Жасаган эмгектерин чет өлкөлүктөр кызыгып алып кетишет. Жактырышат, аябагандай тимире умтуп кармалап, аябай неме кылышып, суктанышып туранан алышат. 2012 жылдан бери визасыз режим ишке киргенден баштап өлкөбүзгө 130 миллион туристтер келген. Быйылкы жылы визасыз режимге өзгөртүүлөр киргизилип, 7 мамлекет кошулуп, мөөнөтү 2025 жылга чейин созулду. Азыркы күндө 52 мамлекетке визасыз режим иштеп жатат. Андан тышкары бул жылы туристтик карта иштей баштайт. Бул карта аркылуу өлкөгө канча турист келгендиги тууралуу маалымат алса болот. Жана алардын коопсуздугу үчүн 900 туристтик милиция иштейт. 2018 жылы 7 миллион турист келип, 450 миллион доллар каражат түшкөн. Теңир тоодо жайгашкан Ысык көл Кыргызстандагы эң көп туристтер келген аймак. Себеби бул жерде саякатчыларга кызык болгон көптөгөн нерселер бар. Жыл сайын миллиондогон туристтерди кабыл алып, сууга сүзүүдөн тышкары ат минүү, велотуризм, тоо туризми жана маданий тарыхый жерлери чет өлкөлүктөрдү кызыктырып келет. Дал ушул жердин инфраструктурасын дагы да өнүктүрүп, тейлөө шарттарын жакшыртсак, бул аймактагы туризмдин деңгээли жогорку деңгээлге чыкмак. Биз Ысык көлдү сүйөбүз. Мен Ысык көлдү жакшы көрөм. Асель Сыдыкова, Элчибек Кыштобаев, Ош Перим жаңылыктары.